Баланын артына урба. Жаштыктан билебиз, көчөдө ойнойбуз, башка жерде ойнойбуз, таякты көтөрүп келип эле артына, жамбаш жагына каратып урат да. Тукумсуз болуп калат, урматтуу мекендешим. Балаңызга, кызыңызга маани бериңиз. Бүгүн бизде ушундай түшүнүк бар: урологко барса, ушундай жыныстык байланышка, жыныстык тарапка бир врачка барса, уяттай көрөт да ата эне. Биз муну көтөрө албайбыз, өлүп калдым, аркам каякта, өзүмдү таштайм, дом каякта? Урматтуу мекендешим, бул уят көрүнүш эмес. Ооруса, көрсөтүш керек. Бетибизге чымын консо чыдабаган пенделербиз. Кичине катуураак эзип койсо, сыгылыштан кыйналып, жарылып кетейин дейбиз жер жүзүнө батпастан. Ошондуктан ойлонушубуз керек: баланын артына урба. Өтө өтө ашып барганда, кичине коркутуп, бергилер менен көзү чоңураак ачып, колду көтөрмөш болуп коюшу мүмкүн. Бирок баланы урган туура эмес. Баланы ушунчалык кыйкырып, бакыртып, баланы ошол даражага жеткирип койбош керек да. Ошого чейин тарбия бериш керек. 3 жаштан кийин кеч. «Балам, балакайым» деген китептерди окуп, балага туура тарбия бер.